Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, жалпы көрөрмандар. Ушу биздин Береке Нур атайын тажрыйба алмашуу максатында жаралган каналга куш келипсиздер. Бүгүн 23 апрель 2024-жыл. Мынакей бүгүн Аллах насип кылып алдыңыздарда дагы бир чыгарылыш чыгаруунун алдында турабыз. Буюрса жумуштан эртерээк келип атайын сиздер үчүн ушул жакшы суроолоруңуздарга жооп аласыздар деген максаттабыз туугандар. Негизги бул чыгарылыш жөнүндө бир аз маалымат айтып өтсөм, ушул мага өзүмө жеке WhatsApp-ыма кайрылып, андан сырткары комментарийлерге жазылган суроолордун үстүндө бир аз жооп беретинде болот. Андан сырткары ушул видеонун аягында өзүбүздүн кочкорлорду чыгарып көрсөтөбүз туугандар. Ушул сатылуу максатында. Эгерде кимде араңыздарга бирөөгө ушул гуутка негизи чарбага жакшы кочкор алам дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Колдон келишинче жөндүү багылып сиздерге ыңгайлуу баада чыгарып беребиз. Андыктан баштасак туугандар. Биз азыркы учурда бир аз ушул түштөн кийинки бир аз өзү негизи 3 эле ирет чөп берип атабыз. Ошол 3 иреттин бул экинчиси. Өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул азыр саат бизде 1-1:30 болуп калды. Ошондуктан могул түшкү чөбүнү салып суу коюлду алдына. Негизи бизде азыркы ушул чакан чарбада бир аз өзүбүздө ушул козулуу койлор, токтулар бар туугандар. Арасында боз койлор бар. Колдон келишинче ушул кылдап, илгеп кармап аткан койлорубуз. Мындан сырткары ал жакта кочкорлор турат. Кочкорлорду бул жакка чыгарып койдук эле. Азыр түштө бир аз буттарын сунуп, жана видеого жакшы чыгарылсын деген максатында. Андыктан сиздердин сурооңуздарга жооп беретинди айтып өтсөк, азыркы көпчүлүктүн мага берилген суроосу биринчиси эле ушул мурдагыдай эле көпчүлүктүн суроосу кандай кой алсак жакшы, кайсысынан жакшы пайда калат, козулуу кой алган жакшыбы, же козу эле козу кочкор алган жакшыбы, же токту алган жакшыбы, же солук алган жакшыбы деген суроолор өтө көп келет да. Бунун негизги максаты кайсысынан көбүрөөк пайда алам деген иретте. Мен сиздерге айтайын деген сунушум, мен кайсыл базарда азыркы баа кандай болуп атат толук маалыматым жок, бирок өзүбүздүн Ошто, могул түштүк региондогу койлорго болгон баадан бир аз болсо дагы базар баасынан кабарым бар. Андыктан сиздерге менин кеңешим, базар ар кандай болуп калат. Кээде козу кочкорлорду дагы арзан алып калган күндөр болот, кээде солук койлорду арзан алып калган күндөр болот. Менин сиздерге берген кеңешим, эч качан өзүңөрдү мынтип тоскоолдук кылып өзүңөргө мындай дубал койбош керек. Кайсыл кой арзан чыкса, ошону ала бериш керек базарга салыштырып. Кайсыл кой кандай арзан экенин билиш үчүн сөзсүз түрдө биринчи базарды анализ кылыш керек. Базарда койлордун баасы кандай болуп атат? Буну бир базар эмес, колдон келсе 2-3 базар түшүп, андан кийин алган андан да жакшы. Анан бирок ошондой учур болот кээде. Баягы кой алам деп жүрүп, чозуп жүрүп, акчаң жоготуп аласың. Акчаң бир жака иштелип кетет, азайып кетет деген учурда. Ошондой учурларда дагы бир кеңешим, барыш керек дагы бир базарда болсо дагы айланып кыдырып, эмнеси арзан болсо ошону тарс алыш керек. Анан багуу десе багууга киргизип, жайлоого десе жайлоого жөнөтүп, өзүңүздөрдүн каалаган баягындай максатыңарды ишке ашырсаңар болот. Андыктан негизи мондой кичинекей козулар дагы азыр бизде Ошто 10 000, 12 000 болуп атат. Быйылкы козулар. Арасындагы жакшы сындуу сыпаттуулары андан да кымбат. Мондой токтулар деле мисалы 10 000ден 20 000ге чейин токтуларды тапсаңыз дагы болот. Бул токту дегенибиз эми бизде баягы тиш жара элек же 2 тиш туй элек койлорду айтабыз. Андан сырткары чоң койлорду дагы арзан түшүп калат. Арзаны кайсы учурда арзан болот? Эти жок болсо, арык болсо арзан алсаңыздар болот. Негизи койлордо жанагындай курмандык чалып атканда, андай мындай союш керек болгон учурда бизде түштүк региондо көбүн эсе ушул койлор союлат, кочкор эмес кой. Себеби кочкордун эти баандай давленияны көтөрөт, эти оор келет дешет дагы көбүнчө коюлат. Ошондуктан эгерде мындай багууга киргизем десеңиздер, солук койлордун арзаныраак дени сагын алып туруп деле аны багып жакшы семиртип сатсаңыздар, андан деле жакшы эле кирешеге жакшы пайдага тапсаңыздар болот. Анан жалпылап айтканымда негизи кандай кой албаңыз, эгерде жакшы каралып дени сак болсо, айына болбоду дегенде 1000 сомдон 2000 сомго чейин коштурсаңыздар болот. Негизи кой канчада семирет десеңиздер, ал дагы сиз өзүңүздөрдүн шартыңыздарга, өзүңүздөрдүн карооңуздарга байланыштуу. Койдун азыркы абалына байланыштуу. Мисалы, моундай орто таптуу кой алып семиртсеңиздер, 3 айдан 6 айга чейин дыңкыйып семирет. Бул карашыңыздарга карап, 3 айга чейин да семиртсе болот, 6 айга чейин да семиртсе болот. Анан мондой козуларды алам десеңиздер,
козуларды кароонун убак сааты бир аз чозулуп кетет, себеби козулар семирбейт. Булар азыркы учурда раса өсүп аткан учур болот дагы. Силер канчалык жем чөп берсеңиздер дагы боюна кетип, узарып, эт алуусу кыйын. Качан булардын бойлору токтоп, жок дегенде эки тишти жаргандан кийин дагы жакшы семирет туугандар. Анан негизи союшка дагы болбоду дегенде бизде ушул эки тиштен жогоркусун соёт да. Ошондуктан козуларды алып семиртип сатам дегенде ошону ойлонуп коюңуздар. Буну болбоду дегенде 1 жыл багышыңыздар керек, 1 жыл кармашыңыздар керек. Андан кийин гана буну союшка жарап базарга алып чыгып сатсаңыздар болот. Ал эми 3 ай карап сатам десеңиздер да болот, себеби азыркы баада 10 миңден алып 3 айдан кийин жайында канча сомго сатат, ошону билишиңиздер керек да. Көбүнесе козулар жайында кайра арзандап кетет. Ал эми ондой чоңураак койсоңуздар, булардын баасы бир кармалат, булардын баасы көбүнесе ушул этке байланат дагы. Эт үстүндө карап сатсаңыздар болот туугандар. Андан кийинки дагы көп суроолор келди. Жайлоодон алдым, кандай вакцина кылабыз, кандай уколдорду сайдырабыз дегендер болуп атат. Эми мен сиздерге толук так маалымат айтып берчүдөй, эми ветеринар эмесмин, бирок өзүбүздүн чарбабызда колдонгон бир аз маалыматты айтып өтсөм, биз кандай укол беребиз? Биринчиден ар кандай илеттерине каршы, бандай куртуна каршы, питине каршы мирадокту саям мен өзүм негизи жеке чарбамда. Андан кийин кара өпкөгө деп ветеринар укол сайып кетет. Жана ошондой эле дагы бир укол саят, анысын точно эсимде калбай калыптыр. Кара өпкөгө анан дагы бир илдети бар, ушул постоянно жылына 2 жолу сайылчу, ошону сайып турабыз постоянно. Андан сырткары үйдө багылган козу кочкорлорго, үйдө турган койлорго жанагы өзүбүз барыңызга белгилүү болгондой эле альбен ошону берип, колдон келишинче жанагы пиязды берип турабыз, жанагы чесноктун сыртын берип турабыз. Ошолор да жанагындай мурду акканга, жөтөргүлөргө жакшы жардам берет туугандар. Негизи өзүңүздөргө маалым, биз көптөн бери видео тарта элек, монтип эми кайрадан чыгарып баштадык. Эми мындан ары колдон келишинче сиздерге жакшы видеолорду жакшы чыгарып, сиздердин кызматыңыздарда болобуз туугандар. Мынакей көрүп турганыңыздар, бул өзүбүздүн жеке кичинекей чарбабыз. Бул жакта кышында кыштайт, кышында суук болгондо киришет, а бул жак болсо жайында жайы кышып ушул жак ачык тура берет. Ортосу ачык бизде, кааласа кирип, кааласа чыгып турушат туугандар. Дагы кандай суроолоруңуздар болсо, эмне кандай балким мага кошумча иреттеп, кошумча маалыматыңыздар болсо, эгерде менин сөздөрүмдөр туура эмес болсо, мени оңдоп кетчү сөздөрүңүздөр болсо дагы комментарийге жазып, же болбосо мен ушул жеке WhatsApp-ыма кайрылсаңыздар болот туугандар. Эми биз дагы бендебиз. Биз дагы ушул колдон келишинче ушул чарбабызды бир аз колдо кармап, өркүндөп өсүп келе жаткан убактыбыз туугандар. Андыктан пендебиз, ар дайым эле ушул ойдогудай кылып сөздү сүйлөп, ойдогудай өзүбүздүн оюбуздагыдай чыгарылыш чыгара албасак дагы колдон келишинче сиздерге аракет кылып атабыз туугандар. Андыктан могул кочкорлордун местасы жайы. Сиздерге кочкорлорду бир ирет тартып көрсөтөлү. Мынакей сиздер көрүп тургандай, бул биздин багуудагы кочкорлорубуз. Арасында сатылчулар бар, арасында жакшы кылдуулары бар. Андыктан бир ирет ушул видеону да тартып кочкорлорду жеке көрсөтөм дедим эле. Ошону сиздерге бир ирет тартып көрсөтүп койсом, мына көрүп турганыңыз бул биздин чоң кочкорубуз. Мынакей толук сиздерге маалымат иретинде. Бул кочкордун бою азыркы тапта 95 чамасында, 95-96 чыкса керек, точно эсептеп көрө элекмин, өлчөп. Узундугу узун, кулак башы жакшы. Мынакей жиликтерин да көрсөтөйүн, мынакей туугандар жакындан. Мына моундай таза каштан кочкор. Эгерде кимде каштан кочкор керек болот десең, керек болуп жатат десеңиздер, байланышыңыздар. Колдон келишинче сиздердин кызматыңыздагы кылып беребиз. Жана ошондой эле бол жакта дагы бир таза каштан бар. Бунун атасыны Арашан, энеси Гисар деп алынган кочкор. Бул тиш жара элек. Бул буйруса күз айларында тиш жарат. Азыркы тапта козу 1 жашка толук чыга элек. Бирок узундугу, бойлору, негизи кулакка иштейм дегендерге аябай жакшы. Мынакей тумшугу дагы жакшы, кулагы дагы жакшы. Кулагы бир 20 сантиметр чыкса керек. Тумшугу гарбаноз таза. Төшү дагы аябай жакшы. Буту азыркы тапта менин чоң кочкорумча бар, бутунун жоондугу. Мынакей бир стойкаларыны бир ирет көрсөтүп койсом сиздерге. Булар уже монтип
таза ойнап уже тоюп калыптыр. Атайын ушул жакка чыгардым эле сиздерге бир жакшы чыгарыш кылып кочкорлорду бир ирет тегиз көрсөтөйүн деп. Арасында мондай таза кара козулар дагы бар. Ушулардын бардыгын буйруса сатабыз туугандар. Кимге кандай кочкор керек болсо байланышыңыздар, арасынан скриншот кылып көрсөтүңүздөр. Мол кочкор канча деп колдон келишинче сиздерге жакшы жөндүү баа кылып беребиз туугандар. Мынакей кочкорлордун негизги бардыгынын абалы ушул. Мынакей куйруктары тик, бандай салбаңдаган куйруктар жок. Бардыгынын куйруктары ачык. Мынакей арасында узундары дагы бар. Сөөк сабактуулары бар. Жоон десеңиз жоондугу бар. Мынакей. Мол арасындагы 4 кара тең, мына 3 кара 1 каштан бардыгы козу, тиш жара элек. Ал эми мол болсо 2 тиш, буйруса эми бир кышка жакын 4 тиш боло турган кочкор туугандар. Мынакей. Бир ирет сиздерге тартып көрсөтүп коелу. Мол турган өтө жоон кочкор. Мол өтө жоон. Кулагы бир аз кыска болушу мүмкүн, бирок тумшуктары бардыгы өтө жайындай. Мынакей өзүңүздөр көрүңүздөр, өзүңүздөр баа бериңиздер. Негизи көпчүлүгү магандан сурашат, кочкорлорду кантип сүзүштүрбөсө болот деп. Билбейм, менде негизи монтип бардыгы чогуу эле жүрөт. Эч кандай сүзүшпөйт, бир аз мүнөт ойноп сүзүшү мүмкүн, а бирок катты монтип сүзүшүп, же кеңгири баш болуп бир нерсе болгондору Аллах өзү сактасын, пока боло элек туугандар. Мынакей. Кочкорлорго өзүңүздөр маани бериңиздер. Негизи жакшы, тектүү, энелери да жакшы, ата жагынан дагы жакшы линиясы бар кочкорлор туугандар. Келсеңиздер, көрсөңүздөр, өзүңүздөргө да жакшы бир маалымат берип, каалагандай кылып өлчөп, сантиметрлеп көрсөтөбүз. Эгерде алыс региондордо болсоңуздар, кайрылыңыздар, видеого тартып дагы бардыгын факт жүзүндө көрсөтүп берген аракет кылам туугандар. Мынакей. Эгерде келип көрөм дегендер болсо, только ушул кечке мал асырдан кийин бошойбуз. Биз асырга чейин жумушта болобуз. Анан четилерде жумуштан келип көрсөтүп бергени шартыбыз бар туугандар. Мынакей. Ошол туугандар, негизи ушул чыгарылыш сиздерге пайдалуу болду деген үмүттөмүн. Негизи кочкорлорду багууда дагы бир аз сиздерге маалымат айтып өтсөм, кочкорлорго козулусунан баштап өтө көп жем бериштин кереги жок. Козу учурунда эмес, козу дегенде мисалы 4-5 айлыгында алсаңыз, 4-5 айлыгында 200 грамм жемден баштасаңыздар, монтип 200 грамм дегенин бир беришке, а булар көбүнесе 2 жолу беребиз кочкорлорго жемди. 200 граммдан 400 граммды жеп башташса, козулар бир 4-5 айлыгынан баштап. Андан сырткары моундай болуп, 1 жаштан өтүп уже тиш жаргандан кийин 1 килограммдан 2 килограммга чейин бир учурда берсе болот туугандар. Буну дагы сыраз бергенден алыс болуңуздар, себеби жем жебей жүргөн жандыкка сыраз жемди көбөйтүрсеңиздер бөкүп калышы мүмкүн, сиңбей калышы мүмкүн. Ошондуктан аз-аздан берип көбөйтүп, анан 1 жыл бою бирдей эле жемди берип жүрө берсеңиздер дагы оңолушу бир аз кыйын болот. Жок дегенде 2 айда бир 100 грамм, 200 граммдан кошуп көбөйтүп турсаңыздар, буюрса жакшы результатка чыксаңыздар болот туугандар. Негизи көрүп турасыздар, кочкорлор аябай жакшы. Жүндөрүн көрүңүздөр, мынакей. Кулак башы мол, эң узун козу кочкор ушул туугандар. Негизи узундугунан караганда эң жоондугуна десеңиздер мол, эң жүнү таза десеңиздер мол бар. Жоон десеңиздер наркы бар. Куйругунда көрсөтүп коеюн ушул жоон деген кочкордун. Мынакей. Куйругунан эле билинет жоон кочкорлор. Мынакей. Аяк арткан туяктарынан. Мынакей. Опа! Анда эмесе, ассаламу алейкум рахметуллахи ва баракатух. Туугандар, барыңыздардын үйүңүздөрдөн береке бут эч качан үзүлбөсүн. Бар болуңуздар, бай болуңуздар. Аллах таалам өзүңүздөрдүн ыйманыңыздарды бекем кылсын туугандар.